Туугандар, эл топтоп соода болгондой. Э, бериң, аба, 66 болуп атабы? Ютубка бир мына сиздер бир киргизип коеюн, мына аксакалдар. 66 миңге тай соода болот. Мына, туугандар, 66 миңге соода болуп атат. Бул жакта элдер топтолуп турат. Бериң, бериң, бериң. Бизде адыл аба жок да, Бишкектечи. Бербек. Чын. Нокон тагдай болуп айтат. Ооба. Бериң. Ошону айтсаңыз, 66га соода болуп атат. Мына тайды айлантып көрсөт деп көп жазып калат. Такпайын тартып коеюнбу? Мына, туугандар. Кыскасы. Туугандар, ассаламу алейкум. Бүгүн 25 февраль, Сокулук мал базары. Чүй областы, Сокулук мал базары. Ушул жердеги азыр аттардын силерге бааларын билип берейли. Салгыла, сал, мына атың жакшы кирген, салгыла. Ай, молодец, мына ат көп го бүгүн чода. Э, молодец. Мына темирди этип аттагыла атыңар, темирди, темирди. Бул жерде бир где-то 30дайбы ат түшкөн экен. Туугандар, маалыматын алып, азыр сиздерге баштап көрсөтүп берейин. Бул жерде аралаш эле видео болот. Тай, өспүрүм, ат бар жогу аралаш. Азыр биринчи эле бисмилля дегенде ушул жердеги жазга 1 жаштык тайдан баштайм. Маалыматын алып, ана жигит, бул жака бастырчы. Бунун жазга 1 жаш болот, а? Жазга 1 жаш болот. Баасын канча деп атасыз, баасын? Баасын эми жакын жери эле 85 000, кичине эле бир аз эле түштү. 85 000 сом, а? Ооба. Болду. Бер баштым. Так, бунун породасы кандай болуп калат? Породасы Россия менен Чүйдүн Карабайдын смешанный. Смешанный полукровный тай, 85 000 сом. Номерди айтып бериңиз. 0505. 0505. 00 99 60. 00 99 60. Ушул номерге байланышасыздар, тууган. Туугандар, так, мен артынан дагы мына соорусу да жакшы дейт, мына, туугандар. Артынан караганда. Калганын азыр аттардан баштайын дагы. Мына бир мощный ат бар экен. Таза кара байыр окшойт. Канча экен, жигит? 250 доллар. 250 000. Жашы канча, аба, бунун? 5 жаш. 5 жаш, эки асый болуп тур да. Мына жазга эки асый мына эми болду. Болду, болду. Негизи жакшы экен. Канал. Илим Жылкар YouTube. Илим. Номер айтпайсызбы? Номер YouTube'дан, может, үйгө барганда чалып калаттыр. 709. 0709. 92 94 01. 92 94 01. Бастырчы, иним, бул көрүп коелу, а? 250 деди акчасын. Таптаза негизи ушундай караган өзүнчө бир мээнет. 250 000 сом деди аттын, негизи аябай жакшы каралып тур, туугандар. Мына. Аттары дагы жакшы экен. Ютубта болот, ютубта. Болду, болду. Так, эми. Могу жигит, ат канча деп атасың? 220 000, э? Жашы канча? Сколько лет будет, братан? 5, 5, 5. 5 жаш болот, а? 250 000 сом. 5 жаш болот. Номер айтып коесуң ютубка? Номериң барбы? Үйгө барып чалып калаттыр. А, ат бирөөнүкүбү? Мейли, мейли, тууган, негизи мына 220 000 деди. Бирөөнүкү дейт, жакшы ат экен. Азыр дальше дагы аттарды айлантып, арзан, кымбатын аралаштырып тартып берейин. Жаныбар, ат канча экен мына? Жашы канча? Жазга 3 жаш, 100 000 сом. 100 000 сомго ат издегендерге мына. Номер айтып коесуң ютубка? 554. 0554. 74. 74. 03 04. Бастырып койчу, бир көрүп коелу мына. Арзан ат издегендерге мына 100 000 сом сурап жатат. Сурап жаткан баасы. Калганын телефон номерге чалып соодалашсаңыздар болот экен. Азыр дагы бул жерде жакшы аттар турат. Бир сурап коеюн. Байке, карагерди канча деп атасыз? 170. Жашы канча? Жазга 5 жаш. Жазга 5 жаш, эки асы чыкма экен, туугандар, мына. 170. Номер айтып коесузбу ютубка? 0500 01 19 04. Мына, туугандар, карагер, бою чоң, субагай болгон ат экен. Мага ушундай көрүнүп жатат. Азыр дагы силерге көрсөтүп коеюн. Бул жакта да бир чоң ат кириптир. Чоң аттын дагы баасын билип коеюн. Жок, ютуб азыр тартайын. А канча деп атасыз? 350. Жашы канча бунун? 6 жаш, 350. Бою чоң экен да, канча бою? 1,64. 1,64. 350 деди, туугандар, где то 4000 доллардын тегереги болот. Номер айтып коюңуз ютубка. 05 канча? 0556. 0556. 98. 98. 88. 88. 93. 93. Мына, туугандар, бою чоң ат издегендерге муроздан кең экен. Бастырып коесуз, бир ютубтан кечке маал чыгарып коеюн. Байке, каналдын аты эмне эле? Илим Жылкылар ютуб. Ютубка кирип. Мына, туугандар, 350 000 сом сурады бул байкебиз. Болду, ат жакшы, жакшы, негизи жакшы ат экен. Бул жерде азыр үч ат катарынан турат. Бул аттардын азыр сиздерге мына аттын маалыматын айтып койчу, канча экен мына ат? Мына арзанбы? Арзан, 85. 85 000 сом. Мына ушундай ат да керек болот да, бери бастырып коюң. 85 000 сом. Мына малга мингенге мощный ат экен. Жорго эмес а? А, жорго, мына жоргосу да бар экен. Берели деп. 85 000 сом. Номериңи айтып коюң. 0700. 0700. 99. 99. 18 56, а? 0856. 0856 экен, туугандар. А бастырып койчу бир. Мына малга, туугандар, мына 85 000 сом. Эми базарда сурап жатат, түшүп берет. Жорго чыгат. Жорго чыгат дейм. Жоргону жака чыгарып басып да. А, болду, бу жер тарлык кылтат. А так мощный экен. Мына жабучан, жабу канча экен, жабы? А, молодец, молодец. Ат 300, а? Мына, туугандар, 300 000 сом ат. Бири биринин аты. Один одинге. Жашы канча бул жаныбардын? Жазга 9 асы. Жазга 9 асы? 9 асы болгондо 12 жаш болуп калабы? 12 жаш, мына 300 000 сом дейт мына. Жанындагысы, жанындагы кашка канча? 150 000 сом. Жашычы? Жазга 4 жаш, а? Мына, туугандар, жаңасы экен. 150 000 сом дейт. Баасы. Ай, молодец, мына. Бул жөө адамга жакшы барат окшойт что-то. Ай, молодец. Жок, кайып кетти ат, кайып кетти. Азыр оңдонуп келет, азыр оңдонуп. Мына, туугандар, 150 000 сом. Бала болушунча атын көрсөткөнгө аракет кылып жатат. Видеого класс басып, каналга катталып турабыз. Азыр. Болду. Жигит, номериңи айтып кой, жакшы барат экен. Бери бур, бери бур. Ha, бери бур. Номериңи айтып койчу, атын. Ат жакшы баратат. Номерди айтып кой. 0507. 0507. 998. 998. 838. 838, а? 38. Мына, туугандар. Жаңасы 150 000 сом деди. Мына кашка канча, мына кашка? А, бул тартылбайт, а? Болду. Так, азыр. Дагы тартып барып көрсөтүп коеюн. Бул жерде так аттардан. Алман ага, канча деп атасыз? 100гө берсем, топ тоголок. Тоголок 100гө бересиз. Жашы канча? Экинчи асы. Жазга эки асы болот, ошондо 5 жашка толот. Бою где то канча чыгып калат? 1,55 менен 1,60тын ортосу. 1,60, 1,55тин ортосу. Эки асыга кетип атат, 100 000 сомго берет экен да. Номерди айтып бериңиз. 0702. 0702. 87. 87. 56. 56. Дагы 56. 56. Ушул номерге байланышыңыздар. Бир эки бастырып койбойсузбу? Көрсөтүп коелу. 100 000 сомго берип коем дейт. Негизи баасына ылайыктуу ат го деп эсептейбиз. Болду, мына 100 000 сомго берилет экен. Бул жерде дагы российский тайлар кирип калыптыр. Буну да тартып коеюнчу азыр. Бул таңктарбы же эмне, кандай тайлар? Кандайсыз, жакшысызбы? Канчадан сурап атасыз? 200дөн. 200 000 сомдон ар бирин, а? Сомбу же теңгеге? Сомго? Сомго. 2 сом, 200 000 сомдон сурап атат. Унан чыкмаларбы? 200 000 сомдон. Мына бул порода каяктан келип калды? Россиядан келген. Россияныкы экен, туугандар. 200 000 сомдон сурап атат. Азыр жерде кичине ылдыйга карап турганга бир аз пасыраак көрүнөт. Негизи бою канча чыгып калат? Бой 1.56дан чыкты да. 1.56. 1.56дан 1.58ге чейин наркы. Мынанысы 1.58ге чейин экен, туугандар. Азыр анча мынча комментарийден российский жылкы сурагандарга болсам дагы сиздерге көрсөтүп коеюн. Өспүрүм тай издегендерге номерди айтып коюңуз. 508. 0508. 17 09 23. 17 09 23. Ушул номерге байланышасыздар. Азыр дальше дагы көрсөтүп берейин. Мына кудряшка болгон тай канча экен, мына тай? Тай 80. 80. Аба сизденби? Канчак? Жок, мен эмес. Канча? 80 000 сом. Бунун жашы кунан чыкмабы же 1 жашпы? Полторашка экен. Эми жазга. Жазга 2 жаш чыкма, 80 000 сом экен, туугандар. Данчак деди. Номерди айтып коюш, жигит, ютубка. 0702. 0700 канча? 0702. 702. 27. 27. 49. 49. 54. 54. Туугандар, 80 000 сом сураган тай. Мына алыстан да көрсөтүп коеюн. Мына бул атпа эртең азыркы сураган, видеонун башында 200 000 сом сураган ат. Бул азыркы 100 000 сом сураган ат, 100 000 сомго берем деген. Мына кызыл чаап келип салып аткан бала, бул 150 000 сом деди, азыр видеодо айткан. Илим жылкылар ютуб жазсаңар, постоянно сокулук, пригородный мал базарын тартабыз. Я кудряшкан канча экен мына? Ушуну айтып коюңуз, ушуну токтоп туруң, тартып коеюн. Курчат жаныбар, мына резвый курчат издегендерге кудряшка. Жашы канча эле, быштыбы? 4 жаш. А, 4 жаш, жаңасы экен мына кудряшка, туугандар. Необычный экен. Мына 4 жаш кудряшка. Баасын айтып бериңиз. Баасы 150. Баасы 150 000 сом. Сурап жаткан баасы. Номерди айтып бериңиз. 0709. 0709. 13. 13. 73. 73. 27. Бир эки бастырып коюңуз го. Кудряшка необычныйраак эме экен мына. Бул жүндөр өзү рожденный экен ушундай. Мына, туугандар, 150 000 сом сурады. Калганын телефондон, если жакса, чала бересиздер. Болду, мощный ат экен, мощный. Так, азыр мен сизге көрсөтүүнү баштайын. Тайлар жакта эмне жаңылык болуп жаткандагы билип аракет кылып берейин азыр. Так, бул жерде тайларда бир сыйра билип коеюн. Канчадан негизи көбүнчө сындуу тайларды ушул мына дөңдөгү ушул жерге байлап коюшат. Азыр бул жакта да жаңылыкты салып калыптыр. Бул тайга канча сурап атат? Кимдики? Сиздердики? Эртең менен 130 деген тай билесизби? Ээси жок экен. Так. Карагер канча? Карагер, карагер. 60 000. 60 000 сом. Дагы кайсы сиздики эле? Мына экөө. Мына эки, а? Жанында бирөө мына шоколад цвет кашкатай. Жанындагысы Жерде. Жерде. О, наркы беттегиси Сатылды ал. Ал канча сатылды? 100гө. Наркысы мына тиштеп аткан 100гө сатылып тур. Азыр мына ушул эки тай, жанында карагер үчөө сатылды да. Ооба. Мына экөөнүн канчадан сурап атасыз? 90дон. 90 000 сомдон сурап атат. Номерди айтып бериңиз. 505. 0505. 39. 39. 93 93. 93 93. Ушул номерге байланышыңыздар. Наркында тартып койгон. А. Мынасын айтасызбы? А, 100гө сатылыптыр. Ушунда тартып кой дейт мына. Мына 100гө сатылыптыр. Бул базарда. Жандагы тайлар деле будан кем калбаган, жакшы тайлар экен. Алганын телефондон сурай бересиздер. Так, дальше көрсөтүүнү баштайын дагы, ар жагын өтүп алайын. Байке, айтып коюңуз, канчага алып ийдиңиз буну? Же саттасызбы? Сатыдым. Канча деп атасыз караны? 100. 100 000 сомдук ат, а? Базар арзандап калыптыр что-то. 100 000 сом. Кара кашка. Жашы канча? Жаңасы. Жаңасы. 100 000 сом. Жазга жаңасы, 4 жаш болду. Номерди айтып коесузбу? Номерим жок эле. Номер жок экен. Если издеп калсаңар, Сокулук мал базарга, мына дөңгө келе бересиңер. 100 000 сом деди мына байкебиз. Мынаны канча деп атасыз, карагерди? 300. 300 000 сом дейт анда. Азыр көрсөтүүнү улантайын. Видеого класс басып, каналга катталып турабыз, туугандар. Базардагы азыр маалыматтарды берейин. YouTube, YouTube. YouTube, YouTube. Караны тартайынбы? Туугандар, мына 5 кашка өспүрүм издегендерге жаңы үйрөтүлүп жатыптыр. Бунан а такшалды. А такшалыптыр бул. Мощный экен мына, туугандар, мына. Капкара 5 кашка издегендерге, чекир көз. Өзү сынды. Жашы 2 жашпы? 2 жаш кунан, туугандар. 2 жаш кунан издегендерге. Баасын канча дедиңиз? 90 000. Баасы 90 000 сом, ровно 1000 доллар болот, туугандар. Номер айтып бериңиз. 708. 0708 87. 87. 33 97. 33 97. Байкебизге чала бересиздер. 2 жаш кунан, туугандар. Белери канчадан экен, билбейсиздерби? Кайсысы? Карасы, жанындагысы. Экөө тең 150дөнбү? 150дөн. Боз белерби? Туйт да. Туйт экен, 150 000 сомдон экен, туугандар. Була. Мына, туугандар, мына бээ издегендерге окшош үч бээ бар экен, бээни тартып коеюн, а. Күлүк ата сиздики, а, бээ эмес, а? Бээ. А, сиздики да бээби? А, мен ат деп жүрөм. Мына бээ, сунакы бээ издегендерге мына айланып тартып коеюн. Канчанчы тууту? Төртүнчү туут, мына, туугандар, бээ издегендерге. Канча сурап атасыз? 130 000 сом сурап атат. Номерди айтып бериңиз. 0508 59 20 40. 0508 59 20 40. Байкебизге чала бересиздер, тор кашка бээни. Төртүнчү туут экен, туугандар. Азыр дальше жаныңыздагы мына үч бээни катарынан окшош экен. Сурап коеюн. Иним, бээлер канчадан? Тартып коеюн, а? Бар жогу 130данбы? Окшош бээлер экен. Жаштарычы? Жаштарын билбейт экен. Бул бала кармап турат экен. 130 000 сомдон дейт. Азыр. Мына, туугандар, 130 000 сомдон дейт. Так. Байкем билет дейт, байкеси жок экен. Азыр дальше бул жерде дагы бир жазга 1 жаштык тай турат. Бою чоң болгон. Буну да билип коеюн. Тору тай канча экен мына, тору тай? 100 сурап атам. 100 сурап атасың. Жазга 1 жаш чыкма? Жазга 1 жаш. 1 жаш чыкма, 100 сурап атат. Бастырып койчу, чу деп. Чу. Чу. Бою чоңураак тай экен, туугандар. Чу. Вроде полукровка окшойт. 100 000 сом. Токтоп тур. Так, номер айтып коюң. 702. 0702. 559. 559. 074. 074. Ушул номерге байланышыңыздар. Мына. Айлантып тарт дегенде анча мынча да кээде айланбай калабыз мал тыгын кезде. Аны туура түшүнөсүздөр. Болду. Туугандар, жазга 1 жаш чыкма, бул жерде да бир жакшы тай кирип калыптыр. Баасын 100 000 сом дейт. Элдерди топтоп кызыктырып жаткан тай. Мына айлантып да көрсөтүп коеюн сиздерге. Көбүнчө көбүңүздөр жазасыздар, айлантып көрсөт деп, мына. Айлантып көрсөтүп жатам. Номерди айтып коесуң, номерди. 0704. 0704. 38. 38. 26 26. 26 26. Ушул номерге байланышыңыздар. Жакшы тай. Мощный. Туугандар, видеону улантууну баштайын. Бул жакта дагы бир жакшы өспүрүм тай турат. Баш жагы чоң болгон, өзү мындай. Азыр маалыматын алып, сиздерге жеткирип берейин. Мына тепсе секинлетип атап өтө берейин, а? Байке, тайдын жашы канча? Тайдын жашы жазга 2 жаш болот. Жазга кунан чыкма, кунан чыкма, 2 жаш болот. Баасын канча деп атасыз? Баасы 160. 140ка бербейсизби? 140ка, э? Жок, 140 болбогот. 160 сурап атат. Базарда көп кызыгып, 140 000 сом соода кылып жатышат, туугандар. Номерди айтып коюңуз, номерди. Номер 508 ми? 0508. 07 05 44. 07 05 44, а? Мына, туугандар, кунан чыкма издегендерге жакшы кунан чыкма экен, туугандар, мына. Канча деп атасыңар? Калган Алдыңарбы? маалыматты телефондон сурай бересиздер. Туугандар, видео класс басып, катталып коюңуздар. Сиздер менен амандыкта көрүшкөнчө. Бүгүн Сокулук мал базарды чагылдырып, болушунча аракет кылып көрсөтүп бердим. Кийинкисинде дагы, кудай кааласа, мал базарларды постоянно тартканга аракет кылып берем.